Чарчап калыптыр Алмамбеттин аты. Мобул жерде бир тек улак болуп атат, бирок тыталакай болуп такыр жерге жатпай атат да. Бир эки шат тартканы келдим эле, тобун да тарта албадык алардын. Мына Алмамбеттин аты калмак кырышын сатууга чыгат экен. Мен буга чейин Барпыдан былтырбы тарттым эле, ошондо сатып алган экен. Мен ошол маалыматтарды кыркып кошуп коюң деп атат биринчи ээси берген. Ошол маалыматтарды кыркып кошуп өтөмүн. Тургандарын байкасаңыздар, мен азыр маалыматтын бир четинен алып берейин. Ары бери айда чыгат турак. Бул субагай узун паровоз. Чүдө жогору көздөп. Бери кайрычы, солго. Болду, эми мен кое тур. Бул ушул арген досумдун аты. Мына жазга уже үч болду. Бою бир 60тын тегереги болсо керек, ака. Үйүрү улагына жакшы эле чыкты, ака, баарычы. Өзү кышында ойнойм деп алды эле. Өзүнө жараша улактарга ойнойт, а? Ооба, ака, кудайга шүгүр. Кайра ушу караган адам жок. Өзү иште болгонуна байланыштуу кайра сатыкка чыгарып атабыз, ака. Жакшы экен. Айгырда да жүргөн бекен? Ооба, ака, үйүндө дагы жүргөн экен. Жазга үч асы. Үч болду мына, кудай кааласа. Үч асы, 6 жаш. Жакшы экен. Арт жактары кабырга капышты, бели узун. Могул жака айдачы. Арт жагын көрсөтөлү, э? Болду, кайта бер. Эки жака кайрып көрсөтүп койсун, кагып. Бул узун атты багып берсең, жаман жетилет да. Жеңил экен, а? Беш бештин Ылдам, ака, ылдам бул. Ылдамбы? Беш бештин атындай бурулат го бул. Баасы 250 000 кеми бар экен. Калганына Алмамбеттин номурун жазабыз. Чала бересиңер. Болду, токтой турчу, Алмамбет. Улактары жакшы элеби? Өзүнө ылайык, а? Жакшы. Барып чуркайт, а? Чуркайт. Улагасынан катты чуркайт экен. Катты чуркайбы экен. Бою канча? 1,55тин айланасыбы? 60ка жетпесе керек. Баасы 250 дедиң, а? Номерди айталы: +996 502 92 96 96. +996 502 92 96 96 номеруна чаласыздар экен. Калмак кышында болобу? Калганына мен ошо маалыматтарды кошуп коюңуз деп атат. Мен ошо мурдакы ээси берген маалыматтарды кошуп коеюн.